următul premier-ministr, кече комитетте коалициялык көпчүлүктүн жетекчиси сизге эми мындай сын пикир эмес, каалоо тилек айтты да, ушул талапкерлерди көпчүлүккө алып келип талкууласаңыз ашыктык болбойт деген маанайда. Сиз бүгүн айтып атасыз, жок, биз АКШ-ге киргенбиз деп, ушул кандай түшүнсөңөр? Жок, жетекчинин өзүнө кирдик, бирок коалицияга кирген жокпуз. Анда Иса Шешенкулович коалиция жөнүндө айтты да. Мындай суроодо мен талапкерлерге деги каршылыгым жок. Баары бир сиздин тандооңуз, каалаган киши менен иштейсиз, жакшы жигит болобу, жаман жигит болобу, сиз иштейсиз, жооп бересиз. Бирок мындай нерсе болуп атат да, бүгүнкү күндө бир жылдын ичинде 9 министр 3 ведомствонун башчысы кетти, туурабы? Балким сизге да мезгил келип калгандыр да. Мындай болбойт да, сиз эгерде сөзүңүздө туруп өткөн апрель айында комитетте айткандай апрелде курамын алып келем, тизмесин алып келем сөздө аткарсаңыз, бүгүнкү күндө мындай болбойт да. Мына сиз айтып кеттиңиз, тактоо иретинде кайталап коюңузчу, арыз жазып кеткен экономика министри менен айыл чарба министрлерин ишмердүүлүгүн сиз терс баа бердиңиз, туурабы? Иштей албады деп айттыңыз. Иштеди, бирок жетишерлик иштеген жок. Жок, сиз катуу эле сындадыңыз. Кандай деп? Катуу эле сында сын пикириңизди айттыңыз. Иштей албады, реформа жүргүзө албады деген. Эми кеткен кишини баягы бизде салтыбызда айтпайт да жаман. Кеткен кишини өзү макул болуп мойнун алып кетти, анан ал кишини кайра үстүнө тепкилей бергенде пайда чыкпайт. Мен тактап коеюн, өмүрүнөн ажыраган киши жөнүндө жаман айтпайт. Кеткен деген кишини башка маанайда түшүнөт экенсиз да. Жумуштан кеткен. Сын пикирди министрликке айтышыбыз керек. Министр иштей албады деген болсо иштей албады деп. Себеби ал жигиттер келечекте дагы өсөбүз, өкмөткө келебиз деген ой болуп алдын ала шак сындырып коюңуздар да. Мен ойлоп атам, акыркы маалыматтарга таянып жанагы айрыкча информациялык боюнча КТ Мобайл боюнча болгон чыйырга байланыштуу сиз мындай жаман сөздөрдү күтпөй эле арыз жазып чыгып кетсеңиз жакшы болмок эле. Бирок барган жоксуз да. Негизи бул коалициялык көпчүлүк ушул чечимди бир маселени талкуулап бир чечимге келсе туура болмок эле да. Сунушум ушундай. Искак Саматович, ал жерде эми азыр комиссия иштеп атат, депутаттык комиссия иштеп баардык маалыматтардын баарын тактап атышат. Азыр эми биздин коомубузда бири бирибиз жөнүндө жакшы айткан аз болуп атат да. Анан ар бири айткан боюнча жыйынтык чыгарып ошол азыр фейковый информация деп караштык го, ошол фейк боюнча жыйынтык чыгарып мамлекет башкара турган болсок анда туура эмес болуп калат деп ойлойм. Азыр комиссия жыйынтыгын чыгарат, премьер министрдин күнөөсү болсо айтат, анда мен өзүм да жыйынтык чыгарам. Эгер күнөөсү болбосо, эгер негиз болбосо, анда сиздер да өзүңүздөр калыс баа бересиздер деп ойлойм. 10 секунд. Эгер күнөө болсо, анда жоопко тартыш керек. Мен күнөө жөнүндө айткан жокмун, моралдык жоопкерчиликти айттым, болгон ошол эле. Экинчиден, сиз премьер министр болгондо мен эки сураныч менен кайрылдым, эки мектеп боюнча бир кадам жасалган жок алдынан.